Кадимки Канада технологиясы сип панел менен үйлөрдү куруп берип жүрөт. УСБ ортосу пенопласт болгон ушундай бир курулуш материалы сип панел деп аталат. Сип панел. Ушундан үй салынат. Бул үйдүн өзгөчөлүгү ичинде банясы бар да. Абажонный песок да. Бул өңөчпөйт, эчтеке болбойт да, 20 жыл гарантиясы. 60 сантиметр ушундай вертикальный бурчтар келет да. Получается, бул эки эсе сейсмологический жагынан эки эсе прочный дегенди билдирет да. Ассаламу алейкум, амансыздарбы? Урматтуу мекендештер, Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү сак саламатсыздарбы? Мен бүгүн Бишкек шаарында Жамаат Курулуш деген атайын курулуш компанияга келдим. Бул компания негизинен көп жылдан бери кадимки Канада технологиясы сип панел менен үйлөрдү куруп берип жүрөт. Эгер сип панелден курулуш кылабыз десеңиздер, Жамаат Курулушка кайрылсаңыздар болот. Азыр Бишкек шаарындагы кеңсесинин дарегине келдик. Бул дарек Жалкычы району, тагыраагы Миңжилкыев көчөсү 10-чу дарек. Миңжилкыев көчөсү менен Тыналиев көчөлөрүнүн кесилиши, университет бар, анын жанында мечит бар. Ошо университеттин мечити желегибиз желбиреп турган жерден түз бери Сити кафесинен түз ичкери батышты көздөй киресиздер. Аркы бетте болсо Шерой курулуш компаниясынын көп кабаттуу үйлөрү. Ушулардын ылдый жагы түндүк тарабы болуп калат. Мына ушул көрүп турасыздар, мындай кызыл түстө тоголок формада курулган үй бар экен. Ушул үйдүн биринчи кабатында, мына сыртта болсо көрүп турасыздар, баннери илинип турат. Бул эшиги Жамаат Курулушка ушул жерге келип кайрыласыздар. Азыр ушул курулуш компаниянын негиздөөчүсү Усама мырза бизди күтүп атат. Мына как раз ушул жерде экен. Келиңиздер. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Ден соолуктар жакшы? İşler жакшы, мен биринчи эле сизге микрофон берип коёюн а. Кана, биздин элибиз менен жалпы Тез Кабардын көрүүчүлөрү менен бир жакшылап саламдашып коёюңуз эми. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат, бир туугандар, кандайсыңар? Машалла. Өзү буга чейин телефон аркылуу эле сүйлөшүп аттык а? Телефон аркылуу сүйлөшүп аттык. Мына убакыт деген убакыт экен. Аллах таалам бүгүнкү күнгө, бүгүнкү мүнөттөргө, азыркы убакыттарга жазган экен. Биз сиздин кеңсеңизге келип калдык. Куш келгиле. Айтыңызчы, Усама мырза, негизи Канада технологиясы, сип панел менен үй курууну качан баштагансыз? Бул тармакка бүгүн эле келген жоксузбу же тээ канча жылдан бери иштеп атасызбы? Жок, бул тармакты биз Россиядан тээ 10 жыл мурун эле үйрөнүп, ошол жактан иштеп жүргөнбүз да. Ошол жактан үйрөнүп келгенбиз. Келип бул жакта биринчилерден ачылган компаниянын монтажный жумуштарын биз алып бардык да, Жамаат Курулуш. Ошол. Жамаат Курулуш компаниясы деп кийин өзүңүз түптөп чыктыңыз. Кийин өзүбүз Жамаат Курулуш деп. Жамаат Курулуш деп. Только сип панел менен гана үй кураса? Эми кирпичный газоблоктор заказ түшсө, прям настаивать этсе, ошон менен деле куруп берип коебуз да. Колдон келет да, любой технология менен үйлөрдү сала беребиз. Но основной деятельность ушул легкий конструкция, сип панел. Сип панел. Азыр көп жерде сип панел менен үй курулуп жаткандыгын же башка бир коммерциялык имараттар деле курулуп жаткандыгын көрүп атабыз да. Сип панел дегенде, урматтуу эл журт, сиздер түшүнөсүздөр, мына бул жакта турат э, бул ичинде базарит экен, бул жаңы технологиясы окшойт. Негизинен мында турат э, мынабулар уже чекеси ОСБ, ортосу пенопласт болгон ушундай бир курулуш материалы сип панел деп аталат. Сип панел. Ушундан үй салынат туугандар. Ушундан үй салынат. Көрүп атасыздар да. Өтө тез курулат. Не только үй, бул менен ошо сиз айткандай эле коммерческий объекттерди, швейный цех, магазин, ар кандай кеңселерди салса болот да. Өтө тез болот. Өзүн батактайт. Кыскасы элге жеңилдик да. Жеңилдик. А сип панел деген эмне өзү? Сип панел негизинен эмнеден турат бул? Структурно изоляционный панель деп чечмеленет. Бул ошо эки чети ОСБ. Ориентировочный стружечный плита, она ортосунда пенополистирол. Пенополистирол. Экструдированный пенополистирол деп айтылат. А так мындай карапайымча айтканда пенопласт да. Пенопласт. Бул эми биздин курулуш тармагында пенопласт деген термин менен белгилүү да. Ошол. Бул ичиндеги канчалык мындай тыгыздыктагы пенопласт? Үйгө 15-тик сунушталат да. 15-тен кем болбош керек. 15-тен кем болбош керек.
А жалпы калыңдыгы канча? 17.5 болот. 17.5. Бунун девятка оюзбу менен, 12 миллиметр оюзбу менен, 15 миллиметр оюзбу менен, даже 2 сантиметр оюзбу менен жасай берсе болот да? Боло берет. Кыскасы, кардардын чөнтөгүнө жараша жасап бере беребиз да. А мынау бир аз ичкерээк го? Бул канчалык калыңдыгы? Бул 12 миллиметр да. 12 миллиметр. То есть 12, 120 миллиметр болот да. 120 миллиметр. 12 сантиметр болуп калат. 12 сантиметр болуп калат. Бурустар ортосуна кеткен. А бул жанагы бурустары, жыгачтары, негизги баягы кармап турган каркасы, мындайча айтканда баягы сейсмопоезд колонна деген сыяктуу. Туура? Бири бирине мына ашталып кармалып турат да бул. Вертикальный нагрузканын баарын ушулар кармайт. Бул деген канчалык жыгач коюлат? Стандарт боюнча 15'ке 10'luklar geçiş gerek de. Standart boyunca. Şu an kullanıyoruz da. 15'ke 10. Kadim ki sasına cıgaçlar da bunlar ha? Ama bunu alayım da bu biraz tüsü başka çarak mı? Bu da oyaz mı? Bu da canlılık. Bu da elge sunuşta tartılıp koyuldu dediğimiz. Bu oyaz bunun ile bir türü. Bırak suğa ezilip gitmeyip. Cana otko. Eşteki kuybeyip de. Ha, вообще kuybeyip. Слабо горючие girip. Слабо горючие. Атак эми өрттөнсө таш деле өрттөнүп кетет да негизичи. Бул слабо горючий. Тиги окшоп, например, тиги 1 саатка туруштуулук берсе, бул 4 саатка туруштуу берет деген эле сөз да. Мындай цемент бар арасында. А, арасында цемент бар ба? Цемент бар. ОСБ стронг деп аталат да, аталышы стронг. Цемент бар экен да? Бунун размери 60 болот. Ширинасы 60. Бир листтикиби? Бир листтикичи. Высота 2,80 болот да. 2,80. Потолок бийик болот экен да? Потолок бийик болот. А мурукучу? Бунукка 2,50 болот, бирок буну 3,5 метр, 4 метрге чейин улай берсе болот да. А улай берсе болот. Улай беребиз. А бул уланбай эле стандартный үйлөрдүн высотасы 2,80 да. Ошого эчтеке уланбай эле өзү эле тизилип кете берет. А өзү эле бири бирине кошулуп. Бул менен эмнеси дагы плюс, бул бир аз кымбатыраак, берки традиционный сиппанелге караганда. Буга караганда. Анткени себепте бул өзү не горючий, анан влагостойкий болуп келет да. А, даже влагостойкий. Жамгырга калып калса деле бул көп көппөйт биягычы. Тигилер көөт да. Себеби составында эме бар, а бул? Цемент бар. Цемент бар. Анан каждый 60 сантиметр мында вертикальный брус кетет. Бул сиппанелге каждый 1,25 кетсе, бул сиппанелге каждый 60 сантиметр ушунда вертикальный бурчтар кетет да. Получается, бул 2 эсе сейсмологический жагынан 2 эсе прочный дегенди билдирет да. Бекемирээк болот. Бекем болот да, бекем. Брус көп болгон үчүн. Брус көп болгон үчүн эми өзү дагы бекем да, тиги ОСБ карагандачы. Анан мындан жана формалдегид деген чыкпайт да. Бул экологический жагынан дагы таза да. Жакшы. А мынау базальт менен жасалгандарычы. Бул деле ошо сиппанель технологиясы да, туурабы? Ооба, бул деле İlgeri ile çıkkan, bu Rusya'da 30 yıldan beri salat, bunda üylerdi biz salıp gülgemiz. İdinsinle bizde, hem çık başladı da, kuday buyursa, bizde ile prayzosta kılıp veriyoruz surağanına yarışa. Biz ne tolka üy salavuz, biz bunu da ile cazap veriyoruz da, özleri satı alıp, üylerin salsa olup. Bizde nesli bu panellerde zakas kılsa, любой markada panelde zakas kılsa, biz her bir üyge ошо проектисин карап туруп, канча комплектующий материал кетет, канча брус кетет, канча саморез, канча пена, кандай салынат, бүт көргөзүп туруп, эсептеп түшүндүрүп беребиз да. Чыгарып бере берет экенсиз да? Эгер панель заказ кылса да. Панель заказ кылбаса биз чыгарып бербейбиз. Анткени эми убакыт жок да. Мынау бул канча сантиметр мынау? Бул ичкерээк дубал. Ички дубалдарга экен да. 12,5. 12,5. 12,5. Бул 12,5 калыңдыктагы ички дубалдарга бардыгына колдонулабы же только жана санузелдерге гана колдонулабы ушул калыңдык? Бул санузелдерге эле колдонулат могучу. А так бөлмөлөрдүн ортосундагы баягы перегородкалар. Перегородка жалаң 17 кетет да. Жалаң 17 болот. 17. Сизде стандарт ошондой. Ооба. Бизде ошондой да. Бул ичине канчалык? Мына канчалык базальт? Базальт 10 сантиметр ичинде. 10 сантиметр. Плотносту 90 плотность да. 90 плотность. А мына ал бир ондук менен бир бештик салыныптыр ошондой. Экөө биригип 15 калыңдык болот экен. Анан эки чекесинде ОСБ менен 17-17,5 болуп калат экен эмеспи? 17,5 болуп калат. Бул дагы ошо сиппанель технологиясы менен жанагы цехтен жасалып чыгат да, клейленип, престелип жасалып дегендей. Булга
Бул престелбейт да. Престелсе бул чип калат да. Муну негизи А мондо ичине темирлер коюлуп жасалат турбайбы? Бул клейленет беркинде. Клей чачылат дагы, анан кийин акырында бастырылып саморестер менен ограничителдер бар ортолорунда. Эми самодельный да өзү ошонтуп жасап беребиз да. А мына болчу, мына болмой эмне? Бул да кылып чуту жаңы нерсе го. Бул цементно стружечный плита деп коет. ЦСП панель. ЦСП. Аябай жакшы материал тоже. Бул жак бети ГСП, атайын гибридный кылып жасап койгонбуз. ГСП? Үйдүн ички бетине ГСП, сырткы бетине ЦСП кете берет да. Бул эмнеге ЦСП? Составы эмне бул? Цементно стружечный плита. Бул чычкан оялбайт, күйбөйт тоже. Сууга эчтеке болбойт да, кыскасычы. Цемент бар. Цемент бар. Анан бул майда жыгач болгон бир окшогон бир нерсе. Опилка да, опилка. Опилка менен цемент. Опилка менен цемент. Бул бир караганда жанагы асбестный лиске окшоп кетет экен, э? Бул да экологичный жагынан таза да. Таза. Таза. А мынаучу агыраак экен. Буга эмне кошулат? Гипс. Гипсострожечный плита, ГСП деп коет да. Гипс менен опилканын, то есть жыгачтын жанагы эмеси да. Бул каяктан өндүрүшү? Россия. Россиядан келет. Тамак деген фирма бар, анан Сибжилстрой деген фирма бар да, ошо экөөнүн ЦСП-ларын биз колдонобуз да. Демек, Усама мырза, кааласа ЦСП-дан, кааласа ОСБ, бирок ичи базальттан, туурабы? Кааласа кадимки ОСБ, ичи пенопласт, стандарт СИП. Сип панелден үй салып бересиз. Туурабы? Кааласа мынан дайынан да. Жаңы чыгып турат. ОСБ Стронг менен дагы. ОСБ. Негизи биз ушуну сунуш кылабыз да, потому что Россияда биз иштеп жүргөндө ушул менен үйлөрдү салчубуз да. Анан биз бияка келсек, булар менен салынып баштаптыр, ошо менен салынып баягы кетти да, эми эл көндү. Эми айырмасын билет элдерчи ужечи. Бир башташ керек да ужечи. Бул салкын болот бул мененчи. Салкын болот. Ысыкты тартпайт да, могу сип панелдер бир аз ысыкты тартып атат. А так бул ысыкты тартпайт. Тети ЦСП дагы ысыкты тартпайт жайдын күнүндөчү. Сыртынын обшивкасын тоже любой кыла берсе болот, тоже технониколду деле чаптай берсе болот. Технониколу дегенде мынал да, мягкий кровля деп коебуз го, э? Жумшак кровля, көрүп турасыздар. Дубалдын сыртын деле ушуну менен жасап атканын көрүп атабыз. Чатырды деле ушуну менен жаап атканын көрүп атабыз, э? Кадимки УСБ'нын сыртында эле бул чапталып жабыштырылып эле жасала берет турбайбы? Жакшы материал тожочу. Аябай красивый, чырайлуу чыгат. Вообще чырайлуу чыгат да. А? Могу 20 жыл гарантия берет отпойбу? Бул заводской. Получается 60 жыл гарантия берет, ошонун 3-тен 1 бөлүгүн официальный гарантия деп элге сунуш кылып атат да. Бирок 60 жыл смело турат деген эле сөз да алдыгычы. 20 жыл. Түшүнүктүү. Жакшы? Келиңиз, бияка отуруп бир аз сүйлөшөлү да, дагы менде кызыктуу суроолор бар. Келиңиз. Так, Усама мырза, жамаатта канча адам иштейсиздер? Канча бригада бар, мисалы, үй куруп бергенге? Бригада көп эле, жетиштүүбүз. Жетиштүүбү? Одновременно 10-15 объектин сала беребиз да. Азыркы учурда канча жерде курулуш жүрүп атат? Азыркы учурда 4 жерде курулуш жүрүп атат. 4 жерде жүрүп атат? Экөөнү сдавать эттик недавно. Жакында дагы эки жерде башталат да буюрса. Куруучулардын жөндөмү, тажрыйбасы барбы? Жакшы эле. Эми биз артынан текшербейбиз да. Амирсаптары болот. Ар бир бригаданын. Болду ошолор бүт сапатын, бүт барын тең биздин снабжение прорабтар бар, ошолор барып сдавать этет. Кыскасы артынан текшерип аңдыбайбыз да, бүт обученный да, мен өзүм үйрөткөм, өздөрү дагы баягы стройкада жүргөн балдар болчу. Демек ишеничтүү жамаат. Ишеничтүү, ишеничтүү, эч кандай проблема жок. Жакшы. Биз сип панелден үй салдырыш үчүн кандай даярдыкка келишибиз керек? Даяр мисалы бул жактагыдай мындан да эскизный проекттерди көтөрүп келишибиз керекпи? Кандай абалда келишибиз керек? Кааласа кардар өзүнүн проектисин алып келсе, точно өзүнүн проектисин салып беребиз. Кааласа кыялындагы, ойлонуп жүргөн, иштейт деп жүргөн проектисин кагазга түшүрүп беребиз. Өзүбүздүн архитектор бар. Любой сложностьта чийип, ошону салып беребиз да. Салып беребиз. Так. Сиздер фундаментти да куясыздар,
Нолдон баштайсың. Фундаментти куйдуруп коюшу керек пе? Жок, нолдон баштайсың. Нолдон баштайсың. Кээ бирөө айтат да, өзүбүз куюп койсок болобу деп, жанан биз айтабыз, сип панелге мындай булчитип 50 см кылып куйбай эле койгула. 25-30 жетет. Ошондой кылып арматура токуп, как положено куйуп, диагоналын чыгарып, уровень жакшы кылып куйуп койсоңор, барып куруп беребиз дейбиз да. Үстүнө, кээ бирөө бай өзүбүз куялычы дейт да. Макул. Лучше эми аягы нөлдөн болгондо өзүңүздөр курганыңыздар жакшы да. Негизи жакшы, өзүбүз куйсак жакшы да. А сип панель менен үй курдуруунун баасы канча? Квадраты канчадан түшөт? Мисалы, подписо деп коебуз, а? Баягы отделка ремонту жок учурдагы баасы канча болот? Анан подключ болсо баасы канча болот? Бизде 3 этап бар. 3 вариант да. Черновой. Черновой. Под самоделку. Под самоделку. Анан подключ. Подключ. Ошо черновой вариант 15000 сом квадратный метр. 15000 сом? 15000 сом да, квадратный метр. Под самоделку вариант 24000 сом квадратный метр. Под ключ вариант 350-360 доллар болот. Доллар менчи. Доллар менен квадраты? Не, квадрат. По полу да. А, по полу эсептеп. По полу да. 3 этап, 3 вариант бар экен да, демек, а? 350-360 доллар бул эми средний ремонт да, средний ремонт. А так ичиндеги жасалгалар, обой, кымбат обой, кымбат ламинат, кымбат кафелдер тандаса, естественно, баа көтөрүлөт да. Биз бирден фиксированный эмелерди беребиз. Орто баа. Орто. Средний ремонт, бирок эми сапаттуу жакшы ремонт болот да. А так өзүнүн вкусуна жараша ремонтун деле кылып беребиз да. Акчасына жараша кетирип атыш. Отделчиктер бар. Отделчиктер бар. А негизи бул сип панель менен үй курдурган адамдар көп элеби азыр мисалы суроо талап жакшы эле болот. Аябай көп кызыктуу. Аябай көп да. Биз эми чочулап кээ бир эметчет да. Баягы эски кишилер болбой эле кирпичке, саманный эмелерге кача берет. Эми бул биринчиден жанагындай под бизнес жакшы. Любой жана категориясы жайыт болгон жерлер бар го, подбишный. Свайный фундамент куюп туруп, жанагындай домиктерди салып, эс алуучу жайларды салып, ошондойго аябай ылайыктуу да, магазин, швейный цехтерге ылайыктуу. Андан кийин үйлөргө. Тоже ошондой эле категориясы лёгкий конструкция менен жерлерге үйлөрдү салып жашай берсе болот да. Саздуу жерлерге, саздуу жерлерге, сырыс жерлерге. Эмнеси тез бүтөт, эч кандай ызычуусу жок. Ызычуусу жок. Өзүн актап коет да баягы. Электроэнергия да аз кетет да. А курулуш канча этап менен жүрөт? Же бир этап менен бүтүрөсүзбү? Мисалы подключ договор кылдык, же подписо договор кылдык, же черновой договор кылдык. Сизде 3 варианты бар экен. Договор кылгандан кийин канча этап менен куруп бересиз? Эсептешүүнү канча этап менен жүргүзөбүз? 3 этапка бизге акча төлөйбүз да, сизге буйрутма бергенден кийин. 50% берет общий сумманычы. 50%ын берет. Андан кийин экинчи этап 40%ын берет, үчүнчү этап 10%ын берет. 3 бөлүп берет да. Мына акт прием передач кыласыз да? Ар бир этапты өткөрүп туруп, согласовываться этип туруп, анан кийин акчасын котортобуз да. Ачык айкын как положено аманатка кыянат кылбай на совесть жасап беребиз. Если явно биздин косяк болсо, барып устранить этип ошо 1-2 жыл карап беребиз да үйлөрдүчү. А ошондо сиз азыр жамаат курулуш деп канча жылдан бери үй куруп атасыз? Жамаат курулуш, именно жамаат курулуш деп 4 жылдан бери. 4 жылдан бери. 4 жылдан бери сиз курган үйлөрдө эч бир нааразычылыктар болбодубу? Жок. Наоборот, ошол мен курган үйлөрдүн хозяиндары аркылуу клиенттер келип атат да азырчы. А бири биринен көрүү эле. Бири биринен көрүү эле. Эми бир учур болду. Баягы биз плита перекрытияны коюп бергенбиз бир кардарга. Перегруз кылып салып турду. Ал биздин ката эмес, өзүнүн катасы болуп калды да. Перегруз. Сип панелге зачем плита перекрытия коюп? Жок, сип панелдин өзү менен перекрытия кетет да. Каждый 60 жанагы 10го 20лык брустар кетет. Ошол жерге швейный машинкаларды үйгөн дагы, анан кийин үстүнө дагы жанагы рулондорду үйүп салган да. Анан ийилип кеткен. Андайга не расчетный булчу? Бир жерге, например,
4 тонна, 5 тонна үй салғанда, ошон үчүн ийилип кеткен. Биз барып, барсак ошо жерге эсе машинкаларын алып алып эмет коюп турам. Явно эле билинип турат да, что косяк биздики эмес. Демек, баягы белгиленген нормадан ашыкча жүк коюунун, жүк мындай жүк берүүнүн эмеси жок. Бир эле учур болду, ошондо анан калган эч кандай эчтеке деле эме жок. И то биздин косяк эмес да, ал өзүнүн кардардын косяки болду. Мисалы, мындай бир этаж үйбү, эки этаж үйбү, мисалы 200 квадрат үйдү, бир этаж же эки этаж болсун, канча убакытта куруп бүтөсүң? Черновойунбу? Черновойдо болсо. 100 квадрат үйдү черновойду бир айга жетпей эле бүтөсүз го тең. Подписка болсочу? Подписка болсо, негизи биз баягы 2 ай, 2 жарым ай деп запасам договор түзөбүз. Погода бар. Ооба. Элдер эс алыш керек, баягы усталарчы. Ошолорду учитывать этип запас бир жарым ай запас эметип коебуз да. Бирок көп учурда биз, например, 2 жарым айга договор түзсөк, 1 жарым айдын ичинде эле тапшырып берип салып атабыз да. Бул элдер бизге акча төлөгөнгө жетишпей калат, кыскасы. Карыз болуп калып атышат мына азыр. Ачык эле айтайын, 2-3 объекттин акчаларын берелик да. Сизден карыз. Бизге карыз төлөлүк. Бул сип панелди өзүңүздөр жасайсыздар, а? Цехиңиздер бар, а? Цехибиз бар, өзүбүз производство кылабыз. Билем, анткени урматтуу эл журт, биз ушу жамаат курулушту биринчи жолу тартып аткан жокпуз. Биз дегенде Тез Кабар медиа компаниясы, анын ичинде мен биринчи жолу бул киши менен жолугуп атам. Буга чейин телефон аркылуу сүйлөшкөнбүз, бирок биздин Тез Кабардын жетекчиси Абылбасов мырза Бишкектен менин ордума чыгат го эфирге. Ошол жигит мындан 1 жылбы, 2 жылбы мурда сиздердин ушу ишмердүүлүгүңүздөрдү бир серия кылып тапкан эле. 2 жыл мурун. Цехиңиздерге чейин. Цехке барганбыз, тоодогу домиктерди салганбыз, ошолорго барып тартып келген. Тартып келген. Анда офис башка жакта болчу. Азыр бияка көчкөн. Офис Кут базар бар эле го, ошонун экинчи этаж болчу. Азыр бияка көчүп келдик да. Мында мисалы электромонтаждар, сантехника жумуштары кандай жасалат өзү? Электромонтажга аябай басым кылабыз. Двойной изолированный жанында медно-монолитный госстандарт, обязательно госстандарт кабелдерди алабыз. Бүт баарын автоматизировать этип, через пластинку кетет. Кыскасы аябай маани беребиз да, өзүбүз кылып беребиз да бүт үйлөрдүкүнчү. Электромонтаж. И кардар өзлөрү да айтат да, электромонтажын баарын өзүңөр кылып берилечи депчи көп учурда. Силер жолун өзүңөр билесиңер деп, туурабы? Биз бүт баарын чек-чейтип кылып беребиз, болду. Калган жумуштарын өздөрү кылабыз болот да. Азыр сиз айткан суммалар, мисалы черновой болгондо, подписка болгондо, подключ болгондо 3 бааны айттыңыз да, мисалы мынча-мынчадан башталат депчи. Ошонун ичине тиги эшик терезеси киреби, кирбейби? Черновойго кирбейт. Черновойго только фундамент, стена, крыша. Даже засыпкасы кирбейт да. ПСОго кыскасы ичиндеги отделочный эле жумуштар кылат, калган баары бүтөт. Терезеси, сырткы эшиктери, гипсокартонно чапталат, стяжка утепления менен болот. Сантехнический выходтар, сыртында водосточкалар. Бүт баары жасалат. Бүт баары, сырткы фасады бүтөт. Подключ дегенде эми кирип жашаганга чейин. Подключ дегенде төшөнчүсүн алып эле кирип жашайт, болду. Идиш аягын алып кирип жашайт. Тойго эле келет экен да? Тойго эле келет да. Тойго эле келет. Усама мырза, сиз эң алыс жагы кайсы жерге чейин барып үйлөрдү куруп бергенге даярсыз? Биз негизи Казакстанга деле заказтар чыгып атат да. Аяка деле барып куруп бере беребиз, Кудай буюрсачы. Бирок азыр Кыргызстандын 7 областына тең кете беребиз. Кете беребиз. Баткенге барып куруп бересизби? Баткенге барып куруп бересиз. Чоң Алайга, Чаткалга, Алайкууга, любой жака даяр. Жети Өгүз, Талас, Нарын дегендей. Жамаат курулуш бардык регионго даяр да. Даяр. Даяр. Эң жакшы. Сонун. Объектиңиз бар мында көргөнгө? Көзгө басар, көрсөткөн, көрсөтө турган бүткөн объектиңиз? Бир объект, аз бүткөн объекттер бар, бир объектибиз бар муу Арашанда. Өзгөчөлүгү дом баня да. Дом баня? Өзү үй ичинде банясы менен да, ошону барып көрүп койсок болот. Кеттик анда? Кеттик. Барып көрүп келели, а? Иншаалла. Бул дарек Бишкек шаары Миңжылкыев көчөсү 10-дарек. Урматтуу Тез Кабардын көрүүчүлөрү, эл журт,
Мына Усама Мырзаны тез кабардан көрүп алдыңыздар. Ушу жеңил технология, Канада технологиясы, тагыраагы сип панель менен үй куруп берип жүрөт. Бирок бул сип панелдин дагы түрлөрү көбөйүптүр. Ошол эле ичинде пенопласт, ошол эле ичинде базальт түрү, ошол эле ичинде жанагындай сырткы каражаттар да, СЦП, ГЦП каналар, жаңы каражаттар. Ушулар менен үй салып берүүнү улантып жаткан жигит. Мен бир нерсени сурап коем ушул жерде. Бул өрт бөрт чыкса, мындай жалындап күйүп кетебизби? Коркобуз да эми, өрттөн коркобуз да. Эми өрт Алланын каалоосу менен болот дечи, бирок өрт кирпичти деле өрттөйт да. Ачык эле сөз да. Өрт чыкса өрттөнөт булчу. Яңы эле мындай ачык эле айтайлы, өрттөнүп кетет. Бирок мындай эмеси бар да, жанагындай майда чүйдө өрткө эчтеке болбойт деген сөз да. Мында могу өз обычный оюбун эле айтайлы. Муну паяльный лампа менен өрттөп, жанагы чоктун үстүнө шашлык да жасап көрүштү. Кыскасы бул жалындап өзүнөн өзү анча мынча отко эчтеке болбойт да, кайра өчүп калат да. Ошондой эффектиси бар бул. Влагостойкий огнеупорный деп келет бул өзү элечи. Заводтон. ОСБ'нын өзү. ОСБ'нын өзү элечи. Анткенден дала үйлөр салынып атат. Именно биз ошол СИП технологияга жооп бере турган, СИП панелдерге жооп бере турган ОСБ'ларды алабыз да. Анан эми булар жаңы келип атат, могу материалдарчы. Бул өрттөнбөйт. Бул цемент бар экен арасында. Түтөп, бүтөп, бирдеке олотуп, анан кийин жок болот да. А так мында жалындап өрттөнбөйт да. Цемент бар составында. Цемент бар. Бирок бардыгы сертификациясы бар да. Булан сертификаттары бар. Же бул чет өлкөдөн келет да булардын баары. Туурабы? Бүт материал, бүт барынын сертификаттары бар да. Соответствие. Сертификат соответствия дейт. Сиз эми балким баягы тендер аркылуу утуп мамлекеттик мекемелерди дагы курган учурлар болот да ошо, туурабы? Алар сөзсүз түрдө мамлекеттик эреже, талап тартип дегенде ошо сертификат соответствияларды ар бир курулуш материалдыкын сурайт да. Бүт барыныкы бар, дагы могу ичиндеги пенопласттыкы бар, ОСБ'ныкы бар, панелдердики бар. Сиздин банк счетуңуз, реквизиттериңиз, печаттарыңыз, бүт бардыгы бар да? Мыйзам чегинде бүт. Мыйзам чегинде бар да. Бар. Мамлекеттик кадимкидей салык төлөп үчүн иштейсиз. Как положено, ар бир объекттен салым. Жакшы, кеттик анда, кайра көрөбүз. Арашанга барайлы. Арашан. Туугандар, бул дарек Бишкек шаары Жалкичи району Миңжылкыев 10-чу дарек. Экигизден Google картадан, Yandex картадан дагы издеп таап келсеңиздер болот. City Cafe'den киресиздер, Кыргыз Түрк Манас университетинин тушунан. Жана эки өлкөнүн желеги желбиреп турган жерден түз бери киресиздер. Ошо оң жакта жамаат курулуш деп детский площадканын жанында сыртында жазылтырат. Келсеңиздер Усама Мырза болот, же болбосо ушул жерде жамаатындагы балдар кыздар сиздерди күтүп турат. Толук маалымат берет. Экрандагы телефон номерлорго чалып айланышыңыздар, же болбосо Instagram аккаунтун дагы белгилеп койдук. Ошол Instagram аккаунтуна дагы катталып, күнүмдүк чыгарып турган сүрөт видеолорунан маалымат алып турсаңыздар болот. Биз анда жаңы объектисинен көрүшөбүз. Кеттик. Алыстабай туруңуздар. Биз мынакей тез эле жол жүрүп, Бишкек шаарынын жогору тарабы Арашан айылына келип калдык. Бул жерде мына жамаат курулуштун дагы бир объектиси экен, бүткөн объект. Уже бул жерде жашоо жүрүп атат окшойт, а? Буюрса жакында жашап башташат да. Бул хай-тек стилинде курулуп турго, э? Бул өзү одноэтажный үй, узундугу 11'ге 9.5. Бул үйдүн өзгөчөлүгү ичинде банясы бар да. Банясы бар проекти. Өзүнүн душовой жанагы жуунган жери, парилкасы. Комната отдыха, ушундай сыяктуу. Чисто эс ала турган дачный форматта курган үй экен да, үй ээсини. Жаш үй бүлө. Жаш бала да. Жашаганга, э? Өзүнө курду да дача. Хай-тек стили деп койсок болот. Эми мунун чатыры баягы эки катындай болуп жабылган, конверт болуп жабылбаптыр, туурабы? Түз. Европейский стиль. Биз бул үйгө фундаментти куюп даярдап койгон кардар. Готовый фундаментке келдик, ичин засыпка кылдык. Сантехнический выходтардын баарын чыгарыптып, анан полистирол бетон менен стяжкасын кылып бердик да. Полистирол бетон менен стяжкасын кылдык. Анан стенасын көтөрүп, крышасын жаап, сыртын полный жасап
өзүбүз бүтүрүп бердик да. Ички отделкасын, ички жасалгасын кардар өзү жасады да. А, өзү жасады отделка. Өзү жасады. Мен да келлек болчумун, азыр чогуу барып көрөбүз да. Демек сиз подпсо бүтүрүпсүз да? Подпсо бүтүрүп бердик. Черновой эмес. Черновой эмес. Под ключ эмес. Подпсо бүтүрүпсүз, туурабы? Терезелерин сиз койдуңузбу? Биз койдук терезелерди. Фасадды сиз жасадыңызбы? Биз жасадык. Жамаат курулуштун иши. Жамаат курулуш. Фасад жакшы көрүнөт экен, жанагы кеңседе дагы көрдүк эле. Бул кадимки технониколь. Эмне эле? Мягкий кровля, а? Жумшак кровля деп коебуз. Ооба, бунун аты хауберг деп аталат. Бул сыртында абажонный песок да. Бул өңү өчпөйт, эчтеке болбойт да, 20 жыл гарантиясы менен. А могу планкаларда мындай 3D форматта чабылган да. Терезе пластиктен коюлуптур. Пластиковый пятикамерный антрацит өңүндөгү терезе. О, фронтондорунда полный өстүрмөлөрүн кагып чыгыпсыздар. Ооба. Үстү жактары да бүт айландырылып жасалган. Кругом ушундай да, мягкий кровля менен бүткөнбү? Кругом ушундай. Могу задняя часть дубалга жакын, анан эчтеке эч кимге көрүнбөйт да. Ооба. Ошол себептен арткы часты профнастил менен обшивать этип бергенбиз да бияктан. А, профнастил менен эле обшивать этип. Задняя часть. Жакшы. Бул эме дубал азыр, мынал дубал. Бул эме да. Сиппанел. Сиппанел. Дубалдын калыңдыгы канчалык? 17 же 12? 17 жарым да. 17 жарым. Ичинде пенопласт бар. Ичинде пенопласт. ОСБ эки жагы. ОСБ, ОСБ. Мына караңыз, кадимки эмедей эле бекем. Үйдүн ичине кирелечи. Ушул үйдү сиз канча убакытта куруп бүттүңүз? Бир айда эле куруп бүттүм. А, бир айда эле куруп бүтүрүп койду. Кана, чыгалы келиңиз. Толук бүтө элек экен эми. Фундаменти даяр болгон үчүн ошо батып бүттүк да. Фундаменти даяр болчу да. Ассаламу алейкум. Машалла. Сонун үй болгон турбайбы? Киргенде эле бул жак комната отдыха, плюс кухня, совмещенный. Кухня менен. Холл кухня экен да бул жер, эми? Бул жерде эмеси бар. Жата турган уктоочу бөлмөсү. А, бияк спальня экен. Бүт венецианка менен обшивка кылган турбайбы? Ичинен, а? Венецианка тарткан турбайбы? Оо, венецианы штукатурка тартылыптыр. Сонун көрүнөт экен. Жабой эмес. Бул же бул интерьерине башка каражат эмес, жалтырап турат, тегиз айнектей эле өзү. Бул иши влагостойкий да болуп калды да. А, влагостойкий тем более. А бул эме септин чекеси. ОСБ. ОСБ'нын сыртынан сразу тартылып турбу же? Жок, гипсокартон. Стеновой гипсокартон кетет. 12 мм ой. Ошол гипсокартон сыртынан анан шпаклёвка кеткен. Анын сыртынан венецианка бирди. Анын сыртынан ошо венецианка штукатурка кетет. Сонун чыгат. Пол бүт кафель болот, а? Полу тёплый пол. Тёплый пол. Электрический. Андан тышкары асты пенополистирол менен заливка болгон. Ал ещё анын асты гидроизоляция болгон, толчушталган, кыскасы астынан эч кандай влага да чыкпайт и сырость өтпөйт да. Утеплённый пол да асты. Утеплённый пол. Биягы? А, биягы баня турбайбы? Бул жак душевой экен биягы. Мойка мындай чоң. Душевой. Бул жагы? Парилка. Жагы парилка. Чисто баня кылыптыр да. Полный кафель менен жасап чыгыптыр. Парилка кафель менен. А, могу душевойлорду жасаганда көбүнчө сиздерде, жамаат курулушта, самамызда. Ичинен биринчи гипсокартонду берип туруп, андан кийин кафель жабыштырылабы? Влагостойкий гипсокартон берилет. Влагостойкий гипсокартон берилет. Влагостойкий гипсокартон берилет обязательно. Анан жанагы эмне деп коет эле? Гидроизоляция шуба алат. Анан барып туруп кафель кетет. Кафель, кафельди килем менен кафель жабыштыра бересиздер. Кийин анын затиркасы менен бүтөт. Ошо менен бүтөт. Биягы эмне экен? Так, бул жагында туалет бар. А, ажаткана экен, ажаткана. Биягы дагы бир кошумча кана турбайбы? Артына чыгып кетет экен. Бул технический помещениясы бар. Тех помещение. Бул жерге кийин эме коет да? Котел. А, котельнилер коет. Парогенератор менен тиги ар жак парилка иштейт да. Мынау сонун чыгып тур, краска менен ушундай сүрөттөрдү чыгарып коет тур. Фактурасы сонун чыгат экен, көрүнүшү. Могу электромонтаж полный сиз командаңыз менен жасаттыңызбы же? Биз инструктаж бердик бул хозяингачы. Анан биздин эме боюнча терди.
жасады. Лицензированный электриктер келип туруп жасап беришти да. Полный комплект коюп турам. Теплый пол датчиктеринен бери бардыгы коюлуп тур. Жакшы. Мо күлчатылдар мындай коюлат экен да, наружный. Ана муну внутренний да ичине койсо болот мисалы, муну дуалдын ичине кой. О, дуалдын ичине коюлганда сип панелдин ичинде пенопласт бар да. Ошо пенопласттын баары чыгат сыртка. Анан гипс менен толтурулат да, анан ошого подрозетник отургузулат да. Анан барып туруп монтаж болуп калат. Монтаж болот дейсиз. Во, электромонтажда кабелдер кандай? Мында GoPro менен тартылабы? Через потолок полностью гофрированный канал кетет. Диаметри 16-22 освещенияга кетет. Андан тышкары буларга болсо медно-монолитный двойной изолированный кабельдер кетет. Тоже российский, да? Эми сизге дагы бир суроо, усамамызда. Эки кабат үйгө буйрутма алдыңыз. Эки кабат үй куруш керек. Бирок жашаганда билебиз да. Анын тепкичи эмнеден жасалат? Тепкичи металлокаркас болот. Металлокаркас болот. Металлокаркас болот. Анын деле хай-тек стили бар, обычный классический стилдер бар. Анан жанагындай винтовой варианты бар, айланып чыгып кеткенчи. Узорлор менен периласын тоже темирден кылса болот. Боло беле. Жыгачтан кылса болот. Кыскасы любой форматта жазылмала берет да. Биринчи кабат менен экинчи кабаттын ортосу эмне болот? Эме плита эмес, монолит эмес. Өзүнөн эле да. Сип панелдин өзүнүн, например, бул стенадан тиги стенага чейин пролет карайбыз да. Расчет нагрузка. Максимум канча болуш керек? Максимум где-то 5 болсо жакшы болот да. 5 болсо. 20-чы балкагачы. 20-чы балкага. Например, 4 метрге биз уже 20-чы балка коебуз да. 3.5дан өттүбү уже 20-чы балкалар кетет да. Пролетко карап туруп жыгачтын дагы баягы калыңдыгын, узундугун, туурасын өлчөп туруп ошого жараша коесуздар. 3.5 метр, 4 метрге жанагы 15-тик балка жарабайт ужечи. 15-тик балка эми ийилет экен да, аны практикадан көрдүк. Анан канчалык балка бийик болсо ошончолук иштейт экен да. Тем более каждый 60 сантиметр кетет да. Ошол менен жанагы сип перекрытие чырмалып мындып чогулат. Ал квадратный метрине где-то 1.5 тонна смело көтөрөт да. Көтөрөт. Айтайын дегеним, эки кабаттын ортосу сиптен жасалган сип плита деп коёлу, а? Сип плита. Шум жагы. Мисалы жүргөндө үстү дүкүрөп мындай шум бербей. Чуркаган угулат да. Чуркаган угулап чуркаганда болот. Мындай эми секирсе угулат. Мында эме болот да, угулат да. Экинчи этажда сип перекрытиянын үстүнөн подложка болот. Подложканын үстүнөн ламинат болот. Ламинаттын үстүнөн ковролиндер болот. Анан адам жыңайлак болот да. Анча деле звук чыкпайт да. Мындай жөнөкөй басканда билинбейт. Биз быйыл да бир эмени киргизип атабыз. Именно сип перекрытиянын үстүнө 5 сантиметр стяжка коелу деп атабыз да. 5 сантиметр сеткамактарды коюп, саморезтерди бурап, кичине көтөрүп туруп бурап чыгабыз. Анан 5 сантиметр стяжка коебуз да. Ошол менен почти монолит коюлганда эле эффект болуп калат экен да. Ошо бекем болот экен да. Бир айылда сеткамакта салып салынган. Биз айылда мындай практика болду уже. Балкаларды коюп эле үстүн черновой доска менен төшөп туруп 5 сантиметр стяжка коюлду. Үстүнө чыгып дүңкүлдөтүп таңкылдатып да көрдүк. Мына мощный болду да. Угулбады. Угулган жок да. Эми угулат катуу эметсеңчи, бирок сип панелдикинден да жакшы болду да, мындайча айткандачы. Ошондон улам биз уже эмете баштадык. Дальнейший объекттерге уже стяжка коюп беребиз да. Ой, машалла. Эми ал дополнительный жумуш болот. Төлөйт. Бирок жанагы шум деген маселе чечилет да. Иншаллах буюрса. Мен сизге сунуш да. Кыргызстандын түштүк аймагына ушундай бир чакандыраак эки кабаттуу үй эгер капиталыңыз жетсе, анан Бишкектин чекесине бир эки кабаттуу чакандыраак үй куруп койсоңуз, ким сип панелден жамаат курулушка үй курдурам десе, суроосуна келип эки күн жашап жооп ала берсин. Келип жашап көрсүн дейм да, семейный келсин дагы ошол жерде жашап көрсүн, эки күн тарактап көрсүн ошол жерде. Суроо. Биз кудай буюрса участок алдык өзүбүзгөчү, жеке өзүбүзгө участок алдык. Ошол жерге жана барн хаус стилиндеги үй салабыз да.
Кудай бурса сип технология менен жана CSP панель менен салабыз. Анан ошо перекрытиясын именно жанагындай кылып куябыз да. Кудай бурсачы. Эшик ачык болот. Атайын именно кардарлар келип, баягы кирип бизде эми көп эле кардарлардын үйүнө кайра-кайра алып бара берген неудобно экен. Неудобно да. Анан өз үстүкүнө смело киргизебиз. Сиз эки күн эки күнгө берип коюң, жашасын. Ооба. Жашасын ошол жерде үрктөп, санузелин колдонуп көрсүн, э? Спальнийин колдонуп көрсүн дегенде, лесин сасыны колдонуп көрсүн. Анан жашап көргөндө, а, болот экен дейт да. Кийин сиздин башыңызды оорутпайт деп ойлойм да. Ал үй сиз үчүн лаборатория болуп калат. Кудай буйрса, ниетиңиз бар да? Сунуш. Анда мен жыйынтыктайм. Сизге рахмат. Дагы буйурса, байланышта болуп турсак, ошо жаңы объекттери курулуп аткан учурунан, бүткөн учурунан барып тартып көрсөтүп турабыз. Кийинки сериялардан көрүшкөнчө дейли. Ийгилик каалайлы. Кандайдыр бир суроолор болсо, экрандагы номерлорго чалып, жамаат курулушка байланышка чыксаңыздар болот. СИП панел бул бүгүн эле Кыргызстанда пайда болуп калган жери жок. Кыргызстанга мына курулуш тармагына 7-8 жыл болуп калса, киргенине 7-8 жыл болуп калды. 7 жыл болду. 7 жыл деп коёла. 7 жылдан бери ошо рынокта болсо, 7 жыл мурда эле Кыргызстанда жөн эле жок жерден пайда болуп калган жери жок. Тээ Канададан чыккан технология өзү, э? Ошол эле Россия өлкөсүндө, ошол эле Европа өлкөлөрүндө саздуу жерлерде, тоолуу аймактарда куруу эле колдонуп эле келген технология. Суук жерлерде. Суук жерлерде, саздуу жерлерде. Ошол баягы сыбай куруп эле үстүнө куруп койгон учурлар да бар го. Ооба. Демек бул дүйнөлүк практикада колдонулуп келген технология. Андыктан баарыңыздарга ийгилик каалайбыз. Аманчылыкта көрүшөлү. Эң негизгиси Аллах Таалам баарыңыздарды колдоп коргоп турсун. Ишиңиздерге, өмүрүңүздөргө, убактыңыздарга, тапканыңыздарга береке берсин. Көрүшкөнчө. Аман туруңуздар. Ассалому алейкум.